Жакынкы күндөрү шаарыбызда бир жакшы жаңылык болду. Ал жаңылык эмне деп турган болсоңуздар айталы. Жакында эле Бишкекте Кыргыз улуттук Манас театры ачылды. Аталган театрдын жетекчиси болуп министрликтин атайын токтому менен белгилүү манасчылардын шакирти, азыркынын белгилүү манасчысы Азиз Биймирза уулу дайындалды. Студиябыздын мейманы Манас театрынын жетекчиси Азиз Биймирза уулу. Азиз, кутман таңыңыз менен. Рахмат, саламатсызбы? Саламатчылык. Азиз, алгач эле ушул Манас театрынын ачылышы менен ал жерге сиздин жетекчилик кызматка барышыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайлы. Сурагым келип турат, буга чейин Манас театры деген театр жок болчу. Театр эмне жумуш алып барасыздар? Биринчиден кызыгып туктап аткан жалпы журтка, анын ичинен иш күндүн жаңы эле башталган экинчи күнүндө мына сиздер менен чогуу келип эфирден тутобуздарды угуп жалпы журтка өзүбүздүн иш берүүчүндө айткан турабыз, сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз Манастар үчүн. Көпчүлүк элдин, коомчулуктун көз карашында театр дегенде эле ал көз алдыбызга эмне тартылат? Репертуар тартылат, драматург тартылат, артисттер, режиссер, сахна, ушундай нерселердин баары тартылат да, бир топ нерселер. Раз, биз дагы жаңыдан мынакей Кыргыз мамлекеттик Манас театры болуп ачылдык. Министрлер комитетинин төрагасынын токтому менен. Бирок биздин театр эң биринчи кезекте бул айтуучулукту пропаганда кыла турган. Дүйнөдөгү теңдеши жок уникалдуу өнөр, касиет, башка элде кездешпеген, сейрек кездешүүчү, кайып каскагынан болуучу чоң өнөр ээлери бул манасчылыкты даңазалоо. Анын ичинде 21-чи кылымда дүйнө таптакыр башка жакка техника менен, илим менен өсүп аткан жакта байыркы эпикалык чыгарманы артынып жүргөн манасчылардын табияты жөнүндө иш кылабыз. Бул жерде биздин негизги максат ушул кылым кыйырынан бери сакталып келе жаткан уникалдуу өнөр манасчылыкты даңазалоо биздин негизги милдет. Андан тышкары манасчылар мектебин түзүп алуу. Өзүңүздөр билесиздер, Тыныбек атабыздын мектеби, андан мурда Чоңбаш манасчынын мектеби, ошол Чоңбаш манасчыдан бери көчтө келгенде Акылбектин, Чойкенин, Дыйканбайдын, анан Тыныбектин мектептери болуп түзүлүп атат. Анан андан бери Чоңбаш мектебинин атаан чейин айтылбай Тыныбек мектеби жөнүндө көбүрөөк айтылат. Көбүрөөк айтылат да, Чоңбаш мектеби унутулуп кетет да. Ушул сыяктуу Чоңбаш атадан башталган бери көчтөй мектепти кайрадан түзсөк деген жакшы тилегибиз бар. Себеби жаш манасчылыктын манасчы дегенде элдин көз карашына ким элестетет? Сөзүнө сөзү өрүлгөн, сөөлөтү мыкты көрүнгөн, урушуп жаткан кезде да уйкашы менен сөгүнгөн сөздүн гүлүн терип каймагын калпыган көркөм сөз ээлери. Биз жана чечендикти критерийлерге бөлүп карап жүрбөйбүз. Акыл чечен, жөө чечен, кур чечен деп. Так ошол сыяктуу эле чечендиктин деги эле сөз дүйнөсүнө эмне тиешелүү болсо ошол айтуучулуктун төрөсү катарында сөздү камырдай ийлеп, манаста айтылгандай ак буудайдын унундай жуурап, ак текенин кылындай сууруп ала турган көркөм сөз зергерлерин чыгаруу биздин негизги милдет. Албетте, театр деген аталыш болгондон кийин биз театр аталышыбызга таптакыр эле алыс кетип калбайбыз. Бул жерде биздин манасчылардын юбилейлери, чыгармачылык кечелери, коюлумдар сөзсүз түрдө болот. Ошол нерселердин баарын Кудай берсе театр ишке ашырат. Анан буюрса алдыда жакшы бир жумушту аркалаганга бел байлап жатасыздар. Бул сиздердин театрга атайын мекеме берилүү мамлекет тарабынан? Өзүңүздөр билесиздер, Кыргыз Республикасынын баатыры, легендарлуу мамлекеттик жана коомдук ишмер, экс маданият министри Гүлбах Кондочалова апабыздын 100 жылдыгында мааракесинде Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук опера жана балет театрында урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаров өзү баяндама жасап жатып, биз Манас театрын ачабыз деген сөздү айтты эле баяндамасында. Ошол күндөн баштап президентибиздин көзөмөлүндө болуп, театрдын негизги иш кагаздарынын баардыгы жүрүп, штаттык негиздеринин баардыгы каралып болуп туруп, күнү сааты мына кече бүткүл дүйнөлүк эпос айтуулардын 6-нчы фестивалында чыкты дагы. Ишемби күнү иштин башы деп министрибиз, мамлекеттик катчы ошол жерден жалпы журтка жарыялады. Ошол күнү биздин театрдын ачылышы болду. Азыр биз убактылуу Бакен Кыдыкеев атындагы жаш көрүүчүлөр театрынын экинчи кабатында отуруп жатабыз. Чүй театр менен биргеликте. Ал жерде буга чейин Чүй театр отуруп келген, Шашин Термекчиев атындагы. Андан тышкары жаш көрүүчүлөр театры бар, үчүнчү театр болуп биз алып барды ошол жерге. Убактылуу биз азыр Чүй театр жакынкы ара күндөрдүн ичинде Сокулук районуна көчкөн жатат. Жаңы имараттуу болуп Чүй театрына куттуктап кетсек болот. Ошол Чүй театр кеткенден кийин толугу менен Түз театрынын жаш көрүүчүлөр театрынын экинчи кабаты Манас театрына калат. Бирок биз ал жерге казыбызды мыктап кагып ошол жерге отурабыз деген нерсе эмес. Себеби президентибиздин өзүнүн демилгеси, сөзү менен министрибиздин
Bizge görüp jatkan kamkordugu menen bizge özünçe imarat bolup al imaratta jaңы ачыла турган театрдын ичинде жалпы айтуучулукка кыргыздын улуттук маданиятынын төрөсү болгон манасчылык, комузчулук, дастанчылык, айт өнөрүнүн бардыгын бир жерге чогултабыз деген жакшы ойлору бар. Жакшы. Анан театр болгондон кийин ал жерде ошо айтуучулукту өнүктүрөбүз деп айтып атасыз. Кандайдыр бир кишилерди штаттык режим менен иштеп, саат 9'dan 6'ga чейин отуруп иштей турган болобу же кайсы бир күндөрү эле келип, ошо балдарга сабак берип, анан калган күндөрдө башка жумуш кылса да болобу? Жакшы суроо. Пулуң болсо кулуңдун акчаң кайда болот, мен ал жерге кулда иштешим керек дейт го. Казактын жакшы сөзү бар, кулда иштеп падышадай күнөт көр деп. 30 жылдан бери биздин манасчылардын улуттук өнөрдү, кыргыз рухунун туу чокусу болгон элибиздин эталону дейбизби, коду дейбизби, айтор улуу нерсени манасчылар 30 жыл аралыгында бизге чейинки манасчылар дагы 30 жылга чейинки, эгемендүүлүккө чейинки манасчылар дагы. Жалпы эле манасчылар ушул күндөргө чейин, театр ачылганга чейин өздөрүнүн миссиясын так жана толук аткарып келди. Кайсы жерде түтүн чыккан жери болсо, түлөй берген жери болсо, улуу манасты артынып барып ушул жерге айтып берип атты. Кардым ач эле, кадырым кетти дебестен, эч кандай эч нерсе колко кылбастан улуу касиеттин тагдырдан буйруган шыбагасын, ролугун, талантын, касиетин толук жана так аткарып келишти, мындан ары дагы аткара берет. Бирок ушул күндөргө чейин өз алдынча мамлекет болдук, эгемендүү, суверендүү Кыргызстан, күнөстүү Кыргызстан деген күндөрдө эки гана ирет манасчылыкка расмий көңүл бөлүндү. Бири Манас эпосунун 1000 жылдыгына 95 жылдары, экинчиси 2010 жылкы окуялардан кийин азын улак көңүл бөлүнгөн. Бирок ошондой болсо дагы манасчыны мамлекет өзүнүн камкордугуна алып, мамлекеттик деңгээлде тааный элек болчу. Ушул нерсенин бардыгы манасчыга өзүнчө камкордук болушу керек. Керек болсо эмгек сиңирген манасчы, эл манасчы деген өзүнчө макам берилиши керек. Биз артисттик, акындык нерселерден эмес, манасчы деген аталыш менен дүйнөгө чыгышыбыз керек деп жүрүп, талант алып бакчы иштеген манасчы илимдин доктору, профессор, эмгек сиңирген ишмери болду. Бул иштин театрдын ачылышынын түпкү башатында, аныгында, туу башында талант алган эмгеги зор, аны айтпай кетсек болбойт. Ошондой жазылуулар менен талантыга кошулган бардык манасчылардын пикири менен 4-декабрь манас күнү болуп билесиздер, ЮНЕСКОдо катталган 4-декабрь сайы манасчылар мамлекеттин камкордугуна алынышы керек деген өзүбүздүн тикелей турган манасчылардын тикелей турган позициясынын негизинде театр ачылып, сааты бүгүн чыкты. Ушул биздин пикирди жылуу колдоп берген президентибизге рахмат. Анан албетте бул жерде Кыргызстанда бүгүн 20 гана манасчы бар. Бир койдун жилигин тартсак артып калат. Бул жаш манасчылар Нурбек Талантбек уулу бардыгы кошулган кезде. Жаш манасчылар кошулганда э? Албетте, үйрөнчүк манасчыларды биз маселен Үмөт, Саид деген үйрөнчүк манасчыларыбыз бар жер жерлерде. Эсем бол, эгер алар кошула турган болсо 30-30га жетип жетпейбиз. Бирок элге, журтка көрүнүп, төбөсү көрүнүп, элдин оозуна алынып калган 20 чукул манасчы бар. Ошол манасчылардын бардыгы штатка бекийт, Кудай буюрса анын ичинде 20 манасчынын бардыгы ошол жерге отуруп алып эле кечке чейин отурат деген алардын чыгармачылыгы негизинен бул камкордук катарында болот пай театрыбыз. Чыгармачылыгын өздөрүнүн буга чейин жүргүзүп келген ишмердүүлүгүн жүргүзө берет. Айлык менен ушул жерден кетет. Ал эми алардын отчётун административдик корпус толугу менен биз алып турабыз. 3 ай сайын, 6 ай сайын, 9 ай жылдык отчёттор алып анан министрликке берип турабыз. Биз ишмердүүлүгүбүз кандай болот? Эртеден кечке чейин ал жерде отуруп эмес, маселен мектептерди кыдырып кетишибиз мүмкүн. Буга чейин эле манасчылар кыдырып келди. Манасчыларды, манасчылыкты таанытуу, пропагандалоо боюнча өз ишмердүүлүгүн жүргүзө берет. 6'dan 9'a чейин административдик гана корпус толугу менен отурат. Ал эми калган манасчыларга эркиндик бар. Жаш манасчыларды окутуу боюнча, манасчылык мектеп түптөө боюнча 10 күн сайын биз буга чейин өткүзүп келгенбиз. Ар бир айдын 10'unda, 20'sında, 30'unda кайсы жактан келбесин манасчылардын бар ушул жерге чогулуп, манасчылыктын күнгөй тескей окуялары жөнүндө, айтуучулук жөнүндө, сырлары жөнүндө дайыма бөлүшүп келгенбиз. Окуялардын ырааттуулугу боюнча бул ишмердүүлүгүбүздүн бардыгы өзүнүн ордунда кала берет. Азиз, төмөндө жакшы сөз айттыңыз. Азыркы учурда аалам башка жака кетип атканда биз Манасты андан дагы бийик деңгээлге чыгарышыбыз керек деп айттыңыз. Эми буюрса жасап жаткан жумушуңуздардын натыйжасында ошондой деңгээлге жетебиз деген менде ишеним бар. Анан азиз, бир аябай кызык да, азыркы жаштар Манасты эмес Мессинин дарбазага киргизген ушул голун санагап, анан биздин адабиятты эмес, биздин маданиятты эмес, ошол Хабиб менен Конордун бир биринин бетин канжалата чабышканын ушул кыялданып, ошол нерсени бири бирине айтып, ошол боюнча пикир алышып жаткан учурда
жаш манасчыларды сиз айткандай манасты жалпы коомго кантип мындай сиңире алабыз? Манасты чыгаруу кечиресиз, мүмкүн мектеп программасында, бала бакча программасына манас сабагын көбүрөөк киргизебиз. Бул дагы актуалдуу суроо, учурдун көйгөйлүү суроолорунун бири. Биз бүгүн эки мүнөттүн 30 жылдыгын майрамдап шаардана кылып канча бир катар иш-чаралардын бардыгын өткөрүп жатабыз да. Бул дагы кайсы бир деңгээлдин эффектисин, өзүнүн жыйынтыгын бербей койбойт, берет. Себеби манастын ыры жаңырган жерде, доолбас согулган жерде, той мааракке керне сурнай тартып, кереметин артып аткан салтанат шаң жерде ар бир кыргыз барган жерде ушул жерде каны дүргүп, өзүнчө бир чоң бир канагат менен кетет да. Биринчи сурооңузга жооп, манасчы чыгарыш бул манасчынын өзүнүн колунда эмес, манасчы болуп кетиш бул манас дүйнөсүнүн колунда да. Билбейм, адамдын акылынан сырткары болуп аткан кайып кастагынанбы, касиетинеби, башка дүйнөнүн күчү. Буну көрүнгөн эле кыргыз келип, мен манасчы болгум келет деп отуруп алып, көздү жумуп ооз ташта, ооздон ыр куюлуп кетсе эле манасчы болуп кетпейт да. Буну ошол дүйнөдө жашаш керек аны мен, э? Жашаш керек. Жашаганда мурда дагы ошол дүйнөсү чечет, ким манасчы болот, манасчы болбойт. Бир. Экинчиси албетте, ошол дүйнө ушунчалык нерсени, жобону, жолдомону берип аткандан кийин андан ары анын өзүн арбытып кетүүсү 1% талант болсо 99% эмгек деген байыркы аксиома менен буга түмөндөгөн түйшүк, сапырылган санаа керек. Ошол нерсе менен анан манасчы өзүнүн дүйнөсүн түзүп, арыгын чаап, манасчылыктын күнгөй тескегине чыдап анан манасчы болуп кетет. Андан бери келген кезде Месси жана башка нерселерге келген кезде бала бакча маселелеринде буга чейин мынакей Билим берүү министрлиги, коомдук биринчи канал, Баластан каналы, Манастан интеллектуал тил атаймашын кесиптик окуу жайларга, орто окуу жайларга, жогорку окуу жайларга, анан жалпы билим берүүчү мектептерге өзүнүн таймашын тарыздуу түрдө, багыттуу түрдө киргизип койду. Эми Кудай буюрса быйылкы жылда мынакей бул бала бакчага да киргени турат. Атай ошол программа ноябрь айлары менен Кудай буюрса так ошол программа бала бакчада балдар арасында азыр жүргүзүлө баштайт. Буга чейин биз айтып аткан маселелердин баардыгы манасчылардын, коомдук активисттердин, жарандык активисттердин, манасчылардын гана пикири катарында, мамлекеттин жарандарынын пикири катарында кабылданып келди да. Эми манас театры түзүлдү, манас театры түзүлгөндөн кийин биз маданият министрлиги менен, билим берүү министрлиги менен, баардык мекеме уюмдар менен тең ата сүйлөшүүгө багыт алдык да. Биз расмий кат жазып, ушул иштерди мондай кылалы, бизден бул нерсе чыгат, силерден бул нерсе чыксын, мондай нерсе келиши менен могул нерсени кылалы деген приоритеттүү долбоорлор, багыттар, программалар, пландар, максаттар Кудай буюрса ишке аша турган болсо, бул нерселер мындан ары дагы чоң чоң нерселерге кетет. Кантип алып барабыз? Бир бала бакча менен мектеп менен сүйлөшүү жерге манас кабинети ачылсын. Ооруканалардабы, кайсы жерлери болбосун, күч түзүмдөрүндө манасчылардын атайын кабинети болсун, ушул жерге биз келип туралы, чакырыңыздарга жооп кылып, бирок бизге ушул нерселер керек деген нерселер менен келишимдик негизи ушул нерселерди кылсак, бул дагы өзүнүн эффектисин берет. Себеби адам эмне көрө көрө көсөм, сүйлөй сүйлөй чечен болуп, баскан турганымдын баары тегерегинин баардыгы манас болуп тура турган болсо аны көрбөй коюуга мүмкүн эмес. Ара бара ушинтип отуруп калыптанып кетет да, Кудай буюрса. Көрүп атып, угуп атып ошол нерсе жан дүйнөгө сиңет, э? Сөзсүз. WhatsAppка келип түшкөн билдирүүлөр менен да тааныштыралы. Кутмандуу таңыңыздар менен, азиз балам, ишиңе ийгилик болсун. Өлкө башчыбыздын жаштарга ишеним артып жатканыга аябай кубандырды. Эң негизгиси ушундай кызмат берип жаткандан кийин өзүңдүн элиңе манаска болгон кызматыңды аркалап алам дейт. Акыркы сандары 739 менен аяктаган көрөрманыбыз эсмес билдирүү жөнөткөн экен. Дагы бир билдирүү менен тааныштыралы. Кутман таңыңыздар менен 5-чи канал, ишиңиздерге ийгилик каалайм дейт. Рахмат сизге да, ийгилик кутман таңыңыз менен дейли. Азизге суроо берейин дедим эле. Азиз, алгач кызмат ордуң кут болсун. Манас театры дегенде башка театрлардай болуп сиздер дагы атайын сахналык көрүнүштөрдү да уюштурасыздарбы, же жалаң гана манас айтуучулук менен гана чектелесиздерби дейт. Акыркы сандары 381 менен аяктаган көрөрман. Сөзсүз түрдө биз жана да айтканбыз, э, кайталагандан келме бузулбайт дейт. Биз азыр эки театр менен чогуу отуруп атабыз, бир мекеменин ичинде. Бул Кыдыкеев атындагы жаш көрүүчүлөр театры, Термечиков атындагы Чүй облустук музыкалык драма театры. Ушул эки театр менен келишим түзүп, алардын спектакльдерине биздин манасчыларды аралаштырып, бизге керектүү нерселерге алардын артисттерин аралаштырып сөзсүз түрдө коюлум болот, болбой койбойт. Буга чейин министрибиз Кайрат Иманалиевдин Манасчы деген пьесасы бар, Табылдактанов атабыздын манасчы жөнүндө пьесасы бар, эл жазуучусу Жаныш Кулманбетов агайыбыздын манасчы жөнүндө пьесалары бар. Андан тышкары Жалил Садыков агайлардыкы
bir kança piyasalar yazılıp jüret. Rıspay Sağnırıçı'nın İyi degen dokumentallı piyasası var. Talantalı Bakçı Fakavuz'tun manasçılıktın Kungoy Teskeyi tüşü, Ağantip gelip kalgandığı yönünde bayanı var özünün. Naryalla deyipsi, Angeme deyipsi. Şunun derslerinin barını sahnalaştırıp koyu bolot. Kuday bursa, Dörüt Sıdık Fakavuz'tun batası menen bolgon mayekleri, Kavatağı bolgon tahsillerin ülleri yönünde özünün bayanlamaları var. Dayar konumuzda materyaller turat. Şunun barın sahnalığı körünüşü kalıp gelip, inseniyrofka cazap, anı sahnalığı alıp çoğu bizden kolu ustağı mildet. Birinci kesinlikle. Albette, biz başka tiyatrlar sıyaktu, mesela Night Matif'in Cemilas'ın, andan beri gelen Cüsüp Türüs Bekif'in çıkarmalarından, Kasım Alcan Töşüfler'den, Cölbozo, Dölügün Kasım Bekif'in çıkarmalarından, Shakespeare'lerden, Junior Klasikal çıkarmalarından, Lermontov'tardan, sahnalık körünüşlerdi, bütün de bir akademi alıp, Tolık spektakülleri tüzel başımız mümkün. Birok mono spektakülleri bizde söz türlü bolot. Birinci gezekte biz manasçılığının portreti yönünde spektakül tüzü bizden uçurduğun talavı. Bunu söz türlü yakın karalıkların içinde işe aşırağız. Tiyatrın ağzı canlıdan tüzülüp açıldı. Yalpın kolumu carıya salındı. Yeminle tiyatrının komandasını tüptü olsan Alcerge rejissör, körkom jetekçi degenin başkı süretçü degenlerin bardığını alavız. Anan toplulğundan giyin, şol top menen koşo, kengeşip duranın birinci iş planımızda manasçı degen kim degen soruğu joop katarında bir söz türde bir sahnalık koyulum tüzeyiz. Bu bizim planımızda var. Jakşı tatıklı joop bolu Kararman üçün. Salamatsızdar bu, Kutman Taŋ. Özünüz manasçısız. Mümkün bolsa kıskaça manas aytıp beriñiz, ana sizdin ustattarıñız kimderden sabak aldıñız ele, kança jaşıñızdan baştap manas aytıp baştadıñız ele degen dagı suroonu bergen eken, jege özüñüzdün manasçılık aralaşıp kalganıñız туралы акыркы сандары 713 менен аяктаган көрөрмөн. Жооп берип турганы манас айтып берем, кандай десе, жакшы болот. Биринчи манас айтууга себепкер болгон манасчылыкка келишиме бала кезимде başlandı. Bu birinci klasik organ geçti özüm üstüremiyorsun. Halipe Mayram degen keremet bir Mayram Murat. Mektep basoğazını attıgan banağa. Sulayman Rıspayev ağa ağız tüzgün Halipe gitevinde. Siz aziz bolsoğuz, atamğas olsoğuz kerek. Atamğasın. Anan atamğasın aytıp çıgып burada banağın söz türde manas aytışıbız kerek. Anan şunu manas aytkanda birinci mugalimim Şayıldayev Aşerejenin demilgesi menen sen aytasın. Ataların aytçu, şunu jattap gel dep maga berdi. Manas tabsın törölüşün bay jakıp balam süyünçü bugün senin bağına arstan turgan şeri geldi oŋgorunda karakan karmay tüştere manas. Sol koluna saraltmıştay tüştere şeri manas degen saptardın barın jattap aranan aittim. Anan ene muz kişele boy jıgarmagan kol işi var. Anan kızıl barkıttan çapan tigip sarı sayman menen. Anan kiyiz kalpakta kiyizip jönöttü barıp alıp anan çapan mendele var. Bu yerden gelip oturup alıp manas aytıp özümü sayaklara da elestetip manas aytıp şu men ayıl içinde manasçı olup kettim. Alpe Mayram'dan keyin, Alpe Mayram'dan keyin manas aytıp yürüdüm 7-nji klasımda ustatım Kamil abi bu birinci dağı bir manasçıdan tahsillendim. Engelsiz girgen artist Asankan Jumanalif Agayevski Oral kişinin batasını alıp manasını aytıp bersem çıkart sen de manasın göğürüğü kayt dedi. Anam şu an benim Asan Karagay'a kaytış olup gitti. Anam ustad izde başladım. Ustad izde anam Kırgızlılık Manas Ordu Kompleksi manasçısı Kamil Mamadaliyev koyarıp çoğulup. Anamdan şu an işe geçip gülüp. Esti Öztürk Salif Nur var o. Çepkenim çoğun boyumdan, komuzum tüşpeyt kolumdan de. Anam sınarında yeğinden geldim talastın, yerinden geldim manasın da anam. Manas orada varıp tanışıp, anam şu kişinin ustad kılıp anam manasta aytı başladım. Kiyin anam şu kişi menen jürgönden jakşının şarapatı deyit. Manasta aytılgandai, kutu jangan eri jigit kuyundu karmap noktalayt. Bağı öçkön jigitten başına tuğulga toktoyt deyit. Kuyundu noktalap durgan gezikken. Anam meni erçitip jürüp manasçıların, manasçılıkların tabiatı, prosesterdin bardağından, proseduraların bardağından ötküştü. Bu proseduraların içinde neler var? Mazar tayuları var, manastan gümbözünün ziyarat kılığıları var, okuyaları menen baymoa iştevler var. Şu nesele bilen jürüp anan kiyin manasta. Ayan bolboy, bayan bolboy deyip sırdı tüştörü karlaşa başladım. Oşol sırdı tüştörü beni yoldum aldı anan bugünkü giyiklere kalıp geldi. Kiyin anan Borbor Kalağa geldik. Borbor Kalağa gelgenden giyin. Bugünkü gündün attuğu manasçıları, bardık manasçıları menin emgek sürgen artist Nazar Kul Seyit Rahmanı, Vişmeri, Zalkar Aksakalı, Saparbek Kasmanbetov, Talantalı, Bakçıyev, Alimbay Maatov, Salimbay Tursunbayev, Abdumanap Saparalıyev, Rıspay Isakov, Zamirbek Bayalıyev, Dövlet Sıdıkov, Ulan İsmailov, Tilek Asanov, Samat Köçürbayev öngdü bardık manasçıların talim tarbiyasını alıp, ben bu yıl Borbor Kalada jürgönüme 8-nji yıl ketip atat. 8 yıldan beri şul aksakallardın koluna su kuyup, batasını alıp, şarapatı menen İyigiliği menen, halk olsun menen bugünkü iyigilike geldik. Bardık manasçılarıma ustat boldu. Birok köç başında men uşul düğüne kalıp gelgen negizgi ustatım bu Kamil Mamadaliyev.
Анда рустат болсо үзүндө айтып берем. Келиңиз, жакшы болот. Кече Семетейчилердин кароосуна болду эле, ошол жердеги окуядан айтып берейин. Кей чыңырып ыйлап чыргырап бузду ыйлап буркурап карагаттай кайран көз камчы бую жаш кетип бүдүнүдөй кайран көз бүлүк бүлүк жаш кетип Buzdup durdu sabılıp Jaratkan Kuday tağdırga İmi durdu canınıp Kaysı birin aytana Kazı jegen kayran jangar öpkü göz ar bolup Mukanganın Aksaray kayran inen kanıştın İmi muğungana ukkum bir dalayu İneken kabılanmana sülgünde Barısa gelbes çınjayda Kabılana tan gürgünde Asın enen kanı key Kırgırudan güyneke Kırtarsa jetpek moyununa Köbürudan güyneke Көп тартса жетпейт мойынына Қайран енен қаны кей Емін чоқтоп жашы шұрғылап Қана таңдым бүгінде Енекен қасиетін құрғылап Көлгініне манастым Қырық күн ішіндап тұлы лекта құршынды қарашы қайрынынен қаныштым Күйіті ғана кетіп болелегу Мұндай қойы тұрала Хабуке көбі шалтарам Ошындыңға бар ұғала Ата кеңдің сандина Кесен абуке көбі шалтарам Кеймұт қошқыр түрі тарам Қамшыға ченнеп бүлгінді Көргілікті көргінді Асыл еннен қаны ке Мұндай қойы тұрыңыз Атаң манназ көгі жалда Салып бүліп там кылган сайып жүрүп талгылган ул уяттын эри бакай айтканына көнбөгөн канатаң бакай ул уя таң ошондо карача эми көзгө билбеген тузун орманастын тузун булар билбеген ар курдукту салышып да ошондо карачы кандан калган канышта эмчегин беле чабышып коргулукту салышып да ошондо көрдүңбү береги турган энеңе эниң азапты гана мыктап салы Кордуңга Кудай бар артын берсин бир Кудай так ошондугун ачы. Бул эмне болуучу деп өшөнтүгөн экен. Кечен ай күрө танган коршура дүйнөгөге терде кайрылып туруп деп айткан канышы муккун деп айткан. Омдулуп туруп деп айткан. Ууганы кей деп айткан. Эриң өлгөн катынга түркүнү жакын болуучу. Чычыктын белин ашып кет. Атаң темир кан көздөй качып кет. Кайсы бирин айтайын. Эриң өлгөн катынга түркүнү жакын болуучу. Кагылайынганы кей. Эң артта калган бала жаш балтыр эти тулгуча баатыр чагы болгуча канаттууга кактырбай тумсуктууга чокутпай кандын уулу кидирген бала 12ге келгенде элдин жайын билдирген канаттаң мына көк жанышер кагылайынган кей шердин жайын билгизген ак кары баштан кетпеген кагылайынган ишим ала туу бейиш мекен жер анан элдин гана жайын билдирген Әлі, олчы бала, рашылып білдір әлі. Қайзбай, Манасты жеті күн жеті күнде айтса дағы Манас баян түгін бөйт дейді.
5-nji каралдын таңкы 5 программасында биз азыр Манас театрынын жетекчиси Азиз Биймырза уулу менен Манасчылык өнөр, Манас баяны тууралуу сүйлөшүп жаткан учурубуз. WhatsApp'a келген SMS билдирүүлөр бар, тааныштыралы. Саламатсыздарбы, кутмандуу таңыңыздар менен. Азиз Биймырза уулу, кызмат ордуңуз кут болсун. Манас айтууга кызыккан балдарды үйрөтөсүздөрбү? Биздин 3 жаштагы балабыз Манас айтчы десең, окшоштуруп Манас айтып калат. Бирок көзүн жумуп алып бир кетсе токтотуп болбой калат чын эле. Бирок эч кандай буга үйрөткөн да эмеспиз, өзүнөн өзү ушундай айтат. Бирок манасчаларды көп көрөт телефондон дейт. Үйрөтөсүздөрбү? Аябай жакшы суроо. Эл ич өнөргөнчү дейт го элибиз. Анысын карындай элдин ичинде бир канча жалындуу жаштар, дымактуу ата-энелер бар. Бул биринчи кезекте канда болушу мүмкүн. Эгер канда болуп аткан касиет эненин сүтү менен келип аткан осуят боло турган болсо, буга түрлүү бир гана эмгек керек. Ошол эмгекти ата-эне менен чогуу биз берүүгө даярбыз. Урматтуу көрөрман, суроону узаткан суроонун ээси, балаңызды Бакен Кыдыкеев атындагы жаш көрүүчүлөр театрында өзүңүздөр билген Курчак театрынын жанында биздин театрыбыз бар. Так ошол театрдын 10-чу бөлмөсү, 2-чи кабаты биздин Манас театры. Ошол Манас театрына алып келсеңиз, ар бир айдын 10'u, 20'si, 30 günlerinde biz bütündöy jalpı manasçıların çoğuluşunu ötkör oşol jerde sözleri bolot. Ağa çeyin dağı, bugün dağı alıp gelseniz tüştön giyin oşol jerde bolom. Tüşkö çeyin belgülü manasçılar ıstın bardık al jerde bar. Açılgan günden tarta bizdin tiyatr ıstın kutunu uyutup bardık manasçılar oşol jerge ordonu tüzüp bardığı gelip çatkan gezi. Hazır deseniz hazır geliniz. Benim telefon numerimde жөнөтүп коёбуз. Атайын WhatsApp номерге жөнөтүп коёлу. Шабдан байке жөнөтүп коёт. Байланышып келиңиздер сөзсүз түрдө. Бул жакшы сааманык. Кудай бир берип жаткан нерсени кармап калышыңыздар керек. Манасчылыкты ар эле кыргызга даап бере бере турган оңой болтоң иш эмес. Сиздин балаңызга берилип аткан касиеттин булактын көзүн ачкан бардык манасчылар кызыктар даяр алып келиңиз биз сизди күтөбүз. Ушул жерде көрөрманыбыз балам 3 жашта деп айтып атат. Бул жерде жаш өзгөчөлүгү чектелбейт, э? Чектелбейт. Тили чыгып жаңыдан басып жүргөн баладан баштап келсе болот. Билесиздер буга чейин энесинин ичинде да сүйлөгөн балдар болгон. Бул манасчылардын өмүр баяндарында бир канча манасчыда кездешет. Манастаустагы так ошондой. Эгер алып келип мен боюмда бар эле кош бойлуу элем Манас уга балам Манас укса деп тилейт элем деген келиңизге тене болсо дагы келсин. Себеби бул боюнча дагы Гүлжан Эжебиздин жакшы бирери бар. Боюнда бар келиндери бүтүк кула Манас уксун балаңар курсак дагы аалам жактан куюлуп урсаптар деген саптар бар. Манас менен тарбиялап турган болсок бала белде дейт го кыргыз анысын карындай белдеги баланы дагы тарбиялаш керек. Жакшы жооп болду. Азиз, бүгүнкү ушул теманын алкагында дагы сизге суроо салайын, андан кийин эфир жыйынтыктайлы. Жүрөктө тынчтык болуусун кааласаңыз жакшы ойлонуңуз деген теманын алкагында сүйлөшүп атабыз. Негизи инсан жакшы ойлорду ойлонсо оорубайт дейт го элибизде. Сиздин жообуңуз кандай болот? Бардык бизде кыргыздын жакшы сөзү бар. Асыл ой ак сөз адал иш дейт. Асыл ой багыш көп кишинин колунан келе бербейт. Бирөөгө карата кара санатайлык, бирөөгө карата көрө албастык, зулумдук ойлонуп жүрсөң бул ооруга алып келет. Ириген ооздон чириген сөз чыгат дейт кыргыз. Же болбосо казандагы чөгүнгү чыкпай койбойт дейт. Анысын карындай адам ичиндеги болуп аткан жан дүйнөсүн эмне оргуштап жатса ошол нерсени дайыма бирөөгө карата айтат. Каралык болсо каралык, актык болсо актык, айкөлдүк болсо айкөлдүк. Платондун жакшы сөзү бар: сен баарына бакыт каала, бакыт сага өзү келет дейт. Бүтүндөй адамзатка бакыт каалоо же болбосо бирөөгө жакшылык каалоо бул көп кишинин колунан келе бербеген иш. Тилекке каршы бүгүнкү күндүн эң чоң кемчилиги, эң чоң өнөкөтү болуп калды. Баардык адам мен гана дейт. Кыргыз айтат го: кедей байга жетсем дейт, бай кудайга жетсем дейт деп. Баардык дүйнөнүн артынан гана болуп бараткан нерселерди, бул нерселердин баардыгы руханий жан дүйнөнүн ачкачылыгы, жүрөктүн карайып бара жаткандыгы чоң катастрофаларга алып келе жатат. Баардык көрөрман журтка, эл журтка жакшыны ашырып, жаманды жашырып, иште болуп аткан муң зардын баардыгын аккан суу менен кошо агызып туруп, ар бир таңды күлүп тосуп, жаркын маанай менен, жакшылыкты үмүт кылуу менен тосо турган болсок, баардыгы өзү келет.
Birinci kezekte oy tazalanışı gerek. Oy bolgondan kiyin anan söz soňolot, söz bolgondan kiyin iş soňolot, iş soňolgondan kiyin jaşoo soňolot. Jaşoo boldu. Aziz soň rahmat kelip bergeniňizge. Elüste tamtyň basgan balaga sın aýtpay bata ber deýt. Ошол жасап жаткан жумушуңуздар мына 1-2 күн болду театрдын ачылганына. Алдыда жакшы жумуштарды, жакшы самалдыктарды уюштуруңуздар. Ошол жерге барып, калың кыргыз эли кол чаап, алкап, бир кубанып, сүйүнүп, манасугалы деген тилекти айталы дагы бүгүнкү эфир жыйынтыктайлы. Чоң рахмат, сиздерге ийгилик болсун. Студиябыздын экинчи мейманы Манас театрынын жетекчиси, манасчы Азиз Мимирза болду.